Ийгиликтүү адамдын өзгөчөлүгү ийгиликсиздикке учураганда ал сөзсүз мындай менин колуман келбейт, же болбосо мен ушундай экенмин дебей, наоборот ошону кайра оңдоп кетүүгө тырышат да. Бул менин мектеп кезимде деле болгон. Мен айылдан келгенде мени дароо орус класска отургузушкан. Биринчи диктант тесттейм, 12 ката менен 2 алгам. Бирок ал жерде менен окуучу чыкпайт турбайбы деп калбай, наоборот ошону оңдоп кеткен аракет кылганбыз. Ошол эле нерсе кийин Олимпиадада уланды, и Кореяда да так ошол нерсе болду. Анткени биринчи экзамен айтпадым, жарым баллына жетпей калдым деп. Мектепти бүткөндө көпчүлүгү мисалы мен электрик инженер болом деген. Бирок көп картиналарды көрө албайсың, ал убакта сенин дүйнө таанымың аябай тар болот. Көп маселелерди билбейсиң, мындай эч кандай мисалдарды. Анан ошонун негизинде мен ойлогом барганда Кореяда калып, ошол жакта Samsung'да же LG'де иштейм депчи. Мен не кылдым? Илимий изилдөөдө алдыга жылуу үчүн мындайча айтканда биз топ университеттерде ошондой тажрыйбаны көрүүнү туура көрдүм да. Ал үчүн Гарвард сыяктуу, Кембридж ошондой жерлерге баруу керек болчу. И ошого карап мен планды түзүп баштадым да. Бул процесс жалпысынан 6-7 жыл ошончо узун убакыт алды. Анткени бул көптөгөн мындайча айтканда илимдин тили менен эмпирический метод деп коет. Мисалы сен бир ката кыласың, ал катадан сабак аласың, оңдойсуң, ката кыласың, ушинтип кетесиң да. Менин случаymда мисалы менин кезимде бул не болду? Оксфордко мындай топ университетке тапшыргандар жок эсе болчу да. Мен көбүнчө примерлерди, же болбосо мисалдарды, тактикаларды ошол эле американецтерден, корейлердин өздөрүнөн, коңшу казактарда бир топ примерлер бар болчу. Ошолордон көрүп, ошолордун тажрыйбаларын колдонуп, анан өзүмдү даярдап баштадым да. Эстейм 2021-де биринчи ирет тапшыргам Оксфордко. Интервью этабында аябай катуу жыгылгам. Ошондо өзүмө сөз берген болчумун. Буюрса ушундай бир ситуация болот, мындай. Ушундай өзүмдү өстүрөм. Буюрса ошол Оксфорд мени отказ бере албай турган деңгээлге келет депчи. Ошол учур 2024 болуп жетти да. Илимий изилдөөдө структура белгилүү. Мисалы IT-ни биз жакшы билебиз да. IT-де сен университетте жакшы окубасаң деле, бирок өзүңө керектүү скилл деп коет, өнөрлөрдү жетиштиришиң керек. IT-де эмне бар мисалы? Биринчи эле чу дегенде эле C++, математика, C++, Python деген мындай программалоо тилдерин үйрөнөсүң. Андан кийин структура данных дегендер бар. Бул чисто сен датаны кантип структуризировать этесиң, аны колдоносуң да, эффективдүү. Анан алгоритм деген курстар бар. Ошол база да. Буну үйрөнүп, анан дальше муну билгенден кийин сен мисалы мен көрдүм казактардан бир топ биз менен окуган балдар 2-3 курсунда эле Google'га, Microsoft'торго өтүп окуусун таштап кетип калышты. Ошол жакта иштешти. Анткени эмнеге? Алар университетти бүтүргөндөргө караганда, диплом барларга караганда деңгээли алда канча жогору болчу да. Алар ал жакка өткөндөн кийин IT-де эң жогорку деңгээлде бул эмне? Эң жогорку деңгээл бул алардын айтуусу боюнча ошол Google сыяктуу топ компанияда иштөө да. Андан кийин өздөрүнүн компанияларын ачып кетишет. Менин учурумда болсо, мен айттым, бизде аябай структуризированный наукада. Бизде илимий изилдөө тажрыйба керек болот. Мен Оксфордко тапшырып атканымда где-то 9 илимий макалам болчу уже. Бул өтө чоң көрсөткүч да. Анан күчтүү топ илимпоздордун колунда иштөө, ошолордун алдында тажрыйба өтүп командаларында иштөө да. Бул эмнеге? Мен биринчи плазменный физикадан баштадым лабораторияны. Ичинде IT-де дагы бир аз иштедим. NetLab деп коет. Ал жакта тажрыйба үчүн иштегем, мындай өтө катуу иштеген эмес. Бирок именно физика боюнча кийин Америкага көчтүм, мисалы Кореядан кийин. Ал жакта наноматериалдар менен изилдөө кылдым 2 жыл. Анан Висконсинде мисалы биз мен магистратура кылган жерде 5 Нобелевский лауреат бар болчу физикадан. Аябай күчтүү вуз. Ошол жерде эң чоң тажрыйбаларымды алдым десем болот. Анан мен ошол жерде исследование кылган профессор, мисалы бирге Джон Мартинес менен Роберт Мактермат. Джон Мартинес мисалы быйыл Нобелевский сыйлыкты алды да. Мындай ирония деп коет. Биз экөөбүз компьютер талашкан учурлар болчу да. Мен суперкомпьютер колдончумун ал жакта симуляция кылуу үчүн. Анан 1-2 учурда болгон. Күндүз ошол симуляция кылып отурсам эле, бирөө мен ошол аккаунтума түртүп чыгарып коет. Анан мен түшүнбөйм, анда эми Джон Мартинескени билчү эмесмин да. Анан 1 болду, 2 болду, анан жума сайын лаб митингдер болот, мындай жолугушуулар. Анан ошондо айттым, ошондо мен исследование кылып атсам, мени компьютерден бирөө сүрүп чыгарып атат.
десем анан саат канчада деп атпайбы, саат после обеда болчу. После обеда болуп десем, анда ал Джон Мартинес дешкен да. Көрсө ал Калифорнияда офиси бар болчу Мартинестин. Анан Калифорнияда жүрүп ал ошол суперкомпьютерди колдоном деп ал киргенде мен чыгам да. То есть эки аккаунт колдор бир убакта иштей албайт да. Ошондой мындай комедия учурлар болгон. Эми тагдырды карабайсызбы, ал ошол адам азыр быйыл Нобелевский сыйлыгын алды да. Бул эми мындайча айтканда илимий чөйрөдө эң жогорку премия да. Ошондой мүмкүнчүлүктөр болду да. Ошолордун негизинде, ошол тажрыйбалардын негизинде анан Оксфорд кабыл алды да.